Так, достор, 4-февраль, чөп базар. Мына учурда соода кызуу жүрүп аткан кез. Азыр сиздерге бааларын билип берели. Кандайсың, жакшысыңбы? Иштериң, ден соолуктарың жакшыбы? Кандайсың, жакшыбы? Чөптөрдү, самандардын бааларын бир айтып бербейсиңби? Буудай самандар бар 220, 230 сомдон. Экспорт чөптөр 450, 460, 420, 400 сомдон дагы бар. Арпа саман? Арпа саман 300, 320, 330 сомдон болуп атат базарда өтүшү. Кимге керек болсо, айтып салсаңыздар болот, жеткизип беребиз. Номериңди айтып кой. 707 78 28 94. Так, достор, бүгүнкү базардын баасын көрдүңөр. Өтүм жакшы окшойт бүгүн, э? Жалпысынан баалар, достор, бүгүн ушундай болуптур. Средний баа чөпкө 450, средний баа саманга, арпа саман 300, 320, анан сапатына жараша да 400 сомдук да чөптөр бар экен, достор. Буудай саман 200дөн башталып атыптыр. Мына бул жерде бизге дайыма айтып берип турган жигит Нурчик баалардын баарын айтып берди, номерин да айтып берди. Кимдин үйүнө жеткизип берүү да керек болсо, ошол номерлерине кайрылыңыздар жана чөптүн баасын дагы ошол баладан эле телефон чалып сурап билип турсаңыздар болот. Ошо каналга катталабыз, достор. Тикток 30 000, Ютуб 15 000, Инстаграм 13 000 болуп калдык. Каналга катталабыз. Каракол Лайф ар дайым силер менен.